Аба ырайы 40 градуска чейин ысык болот. 26 июлдан 29 июлга чейин Кыргызстандын көпчүлүк аймактарында кургак аба ырайы күтүлөт деп билдирет Кыргыз гидромет борбору. Ага ылайык 27-29 июлда абанын күндүзгү температурасы Чүй өрөөнүндө 37-39 градуска чейин, Баткен, Ош, Жалал Абад облустарынын өрөөндөрүндө 38-40 градуска чейин жогорулайт. 23-24 июль күндөрү түнкүсүн жаан-чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Грузиянын эки жараны Бишкектеги батирлердин бирин тоноого шектелип кармалды. Милициядан билдиришкендей, ушул жылдын 7-июнь күнү 1-Май райондук милициясына шаар тургуну кайрылып, белгисиз бирөөлөр батирин тоноп кетишкендигин билдирген. Анын айтымында, оорулар эшиктеги кулпуну бузуп кирип, үйүнөн 133.400 сом жана $3.870 уурдап кетишкен. Бул факты кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынган. Ыкчам иликтөө иштеринин жүрүшүндө милиция кызматкерлери бул кылмышка шектүү катары Грузиянын 53 жана 55 жаштагы жарандарын кармашкан. Кармалгандар Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына камакка алынды. Учурда кармалгандардын башка иштерге тиешеси бар же жоктугу текшерилүүдө. Орусияда Western Union өлкө сыртына акча которууга чектөө киргизди. Жаңы эреже акчанын изин жашыруу жана терроризмге каршы күрөшүү жөнүндөгү мыйзамды аткаруунун алкагында 22 июлдан тарта күчүнө кирди. Документте белгиленгендей, быйыл апрелде Казакстан, Кыргызстан, Кытай жана Вьетнам өлкөлөрү үчүн киргизилген айына 100 000 рубльдик чектөө өзгөртүүсүз калды. Орусиянын борбордук банкы мындай жол менен көмүскө операцияларга, анын ичинде катталбастан ишкердик менен алектенгендерге каршы күрөшүүдө. 2018 жылдын 30 сентябрына карата Western Union 200дөн ашык өлкөнүн ортосунда акча которуу операцияларын аткарган. Москвада эч жерде иштебеген жаранды белгисиз адамдар көчөдөн тоноп сумкасын алып кетти. Анда 5 миллион рубльга жакын акчасы болгон. Маалыматка ылайык, окуя 20 июль күнү Москванын түндүк чыгыш тарабында орун алган. Полицияга арыз менен 1984 жылы туулган жаран кайрылган. Анда ал Академик Королев көчөсүнөн эки белгисиз адам бетине суюктук чачып, көтөрүп жүргөн сумкасын жулуп качышкан. Анын сумкасында 4 миллион 850 000 рубль акчасы бар экенин да билдирген. Учурда бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, кылмышкерлерди издөө иштери жүрүүдө деп айтылат маалыматта. Арстанбапта туристтерди ташыган унаанын эшиги ачылып кетип, айдоочунун аялы башы менен кулап каза болду. 17 июлда Базаркоргон районуна караштуу Арстанбап айыл аймагында туристтерге кызмат көрсөткөн айдоочунун аялы унаа кырсыктан улам каза болду. Бул тууралуу бүгүн жергиликтүү тургундар билдиришти. Маалыматка караганда, келиндин күйөөсү Арстанбапка эс алууга келген туристтерди шаркыратмага ташып иштечү. 17 июль күнү жумушун аяктап, жубайын алып үйүнө бара жаткан. Жолдон унаасынын эшиги ачылып кетип, жубайы кулап түшүп каза болгон. Ошол күнү 1994 жылы туулган адам өзүнүн УАЗ үлгүсүндөгү унаасы менен саатына 20 км ылдамдыкта бара жатканда унаанын арткы эшиги кокусунан ачылып кеткен. Унаанын артында бара жаткан жубайы жерге башы менен кулап түшкөн. Келин алган жаракатынан улам ооруканада жан берген. Бул окуя боюнча териштирүү иштери жүрүп жатат деп билдирди облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы.